Бул жылы жайкес алууга Кыргызстанга четелдиктердин көп келиши күтүлүүдө. Буга чейинки COVID-19'га байланыштуу чектөөлөрдөн кийин жайкы туризм жанданарын серепчилер айтууда. Ал эми Евразия экономикалык форумунун алкагында түзүлгөн аянтча туроператорлорго чет өлкөдөн өнөктөштөрдү таап, кардарлардын санын көбөйтүүгө шарт түздү. Азыркы учурда моу дүйнө жүзүм деңгээлде алганда Центральная Азияга спрос аябай чоң болот, чын айтайын. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, ошол эле Белоруссия, Украина, Россиядан туристтер азыр Центральная Азияга көп келишет. Ошондуктан биринчи очередь менин оюмча даже кыргыз бизнес үчүн эмес, чет өлкөдөгү бизнесмендер үчүн биздин рынок аябай интересный болуп, то есть они сейчас больше заинтересованы, чем мы. Туризм тармагында иштеген атамекендик Визит Кыргызстан компаниясынын өкүлдөрү дагы бул иш-чарага келишкен. Алар форумдун жыйынтыгы менен ЕЭП өлкөлөрүнүн туристтик мекемелери менен кызматташып, келишим түзсөк деп турушат. Ушундай форумдар Кыргызстанда көбүрөөк өтсө, биз үчүн аябай жакшы пайда болот. Биринчиден форумга катышып, башка мамлекеттерден келген коноктор, алар өздөрү деле турист болуп эсептелинет, бияка келет, гостиницаларда жашайт. Бош вакыттарда шаарды кыдырат же Бишкекке жакын жерлерге барып коюшу мүмкүн. Ошондон бул ушундай форумдар көбүрөөк болсо аябай жакшы болот. Айта кетсек, Евразия экономикалык форуму ишкерлерге, инвесторлорго жана баардык кызыктар тараптарга жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачып, башкалар менен кызматташууну бекемдеп, жаңы деңгээлге чыгууга шарт түзөт. Для получения медицинской помощи. Кроме того, особую роль занимает... Автандил Бактыбеков, Рахат Батырбеков, Жумо Исманалиев, СТВ.